Качан бүтүрөсүз? Декабрь деп атабыз. Канчасында? Эми осы биринчи бүтөбүз да ушул. Башталганына канча болду? Элге шарт түзүп бергиле деп бизге талапты аябай катуу коюп атат. Ошондуктан мына президенттин тапшырмасы менен бүгүн, жекшемби күн, баардыгы эс алып атат. Бирок бизге эс алганга убакыт жок, анткени убактыбыз тар. Эртең эле жамгыр жаап, карга айланып, суук түшүп калса, курулуш иштери токтоп калат. Салам алейкум. Салам алейкум. Эң бай, интеллигентный, колунда бар. 15-20сынан баштап калдык да. Бул жер пространство көрүнүп да. Пространство. Алып эле салыңыз. 1-0 дедим мен, нөл. Түз болсун, макулбу? Туура. Азыр көрүнүктөр 10 катардан чыгып атат, 10 катардан. Бир мен нөлгө кетирдим. Бүтүп калгандан кийин айтып атат, балдар чалынат эми. Ар кандай балдар бар? Билем. Чалынып, тетияка жыгылып атат. Ооба. Качан бүтүрөсүз? Декабрь деп атабыз. Канчасында? Эми осы биринчи бүтөбүз да ушул. Башталганына канча болду? Августтун аягында баштаганбыз. Былтыр августтун аягында баштаганбыз. Быйыл декабрдын канчасында бүтүрөсүз? Аягына чейин бүтүрөбүз да. Мына урматтуу депутатыбыз турат, эл депутаты. Элдер бул кишини да уктатпай атат, качан бүтүрөсүң деп. Декабрда бүтүрөсүзбү? Числосун айтсаңыз. Эми айта албайм. Декабрда 30 күн бар. Жаңы жылга чейин. 20. 25-чи бүтүрөбүз. 25инде бүтүрөм деди, мына сөз берди аксакал. Финансирование. Финансирование токтотпойсуз. КООго кирдиби? КООго кирген. Анда бүт, финансирование маселе болбойт. Хорошо. Аксакал. Сүйлөштүк. Макулбу? Жашыңыз канчада? 70те. 70те. Жаш экенсиз. Мына, мынакей, мына. Бүтүрбөсө кандай чыгат? Анан бул мектепти капремонтко киргизгенбиз. Аракет кылып, 2 жыл менен. Көп жумушун жасады. Булар деле жок болчу го. Отопление, электроэнергиясы бар, электричество бар. Зал кайда? Салам алейкум, кандайсыздар? Иштериңиздер жакшыбы? 23-жылы мына директор школа турат, 1-сентябрда киресиз, мына сөз берип атат.